Саламатсыңар жолдоштор. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев 14 сентябрда Баткендеги чек ара кызматынын бөлүмдөрүнүн бирине барып, аскер кызматкерлеринен кабар алды. Мекен сакчылары жайгашкан имараттын абалы түзүлгөн шарттар менен таанышты. Memleketimizde koopsuzluğun kapsız kılığı birinci ölçükteki prioritetli mesele. Memlekette koopsuzluğun kapsız kılmasa 1 metre cerimizdi, bunanda 1 metre cerimizdi düşman kaldırıp koysa, anda biz kantip kıyımız deyip, ekonomimizi kötörüp, jetekçimiz deyip, ce olmasa jigitimiz deyip basıp жүрөбүз, doğru mu? Oşolduktan 1 metre cerimiz biz aldırmayız. Oşo 1 metre cer, karış cer üçün, küreşüş üçün kolumuzda bolған бардық нәрсені ошоға жұмшайбыз. А күрөшкөндө мына силерге окшогон жигиттерибиз күрөшпөйт. Камчыбек Ташиев президент Садыр Жапаровдун тапшырмасына ылайык аскер кызматкерлерине шарттар түзүлүп жатканын, мындан арыдагы көңүл буруулар улантыларын баса белгиледи. Эң жүрөктүү балдар силерсиңер. Кыргыздын, кыргызмын деп, кылымдардан бери жашап келе жаткан кыргыздын эң жүрөктүү ишенген балдары силерсиңер. Ошондуктан ушул маселени ар дайым көкүрөктө, мына жүрөктө түйүп жүргүлөгү. Жүрөгүңөргө түйүп, ар дайым ушуну кармап жүргүлөгү. Биз силерге ишенип отурабыз. Силер бизге ишенип ушул жерде турасыңар. Ал эми мамлекетибиздин жетекчилиги, мына урматтуу президентибиз, Кыргыз Республикасы куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысы Садыр Кожоевичтин түздөн-түз берген тапшырмаларынын негизинде биз сиздерди ар түрдүү керектүү шаймандар менен камсыз кылып атабыз. Кыргызстан тынчтыкты сүйгөн өлкө экенин, ошол эле учурда өзүнүн чек арасынын бүтүндүгүн коргоого жөндөмдүү, ар кандай сырткы коркунучтарга даяр турган куралдуу күчтөргө ээ экенин белгиледи. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Кымбатбек Абдисамат уулу, Регион телеканалы.